Ода Лондон BBC. Саламатсыздар ба. Ел аралыгын спорт жаңылыктар менен тааныштырып, Гүлнара Кысманбетова. Бетлемде кагылышуулар болду. Палестиндердин бир катар кол салуусунан кийин Израиль аскерлерин жөнөтүп, текшерүү өтмөктөрүн орнотту. Сербия мигранттардын саны кескин көбөйгөнүн эскертти. Евробиримдик куланып жаткан миграция кризисин чечүү жолун таппай турат. Деңиз кучагындагы аралда жашаган элдин мүмкүнчүлүгү аз. Колумбиядагы кичинекей Олд Провиденция аралына барып келебиз. Иерусалимдеги эски шаарга кире бериште кароолчуга бычак менен кол салууга аракеттенген деген шек менен Израиль полициясы бир палестин кишини атып өлтүрдү. Соңку күндөрү палестиндердин ок атуу, бычактоо кол салуулары күчөдү. Аларга жооп кылып, Израиль өлкө боюнча жүздөгөн аскерин жайгаштырмай болду. Кол салуунун көбү орун алган оккупациядагы чыгыш Иерусалимдин Палестин бөлүгүндө текшерүү өтмөктөрү коюлду. Полиция өкмөт тирешүү жана тукуруу борборлору деген жерлерди жок кылышы мүмкүн. Израилдиктерге кол салган палестиндердин үйлөрүн талкалоого көрсөтмө берилди. Ай башында Иерусалимдин эски бөлүгүндө маанилүү диний комплекстин жанында кагылышуу болгондон бери зомбулук толкуну күчөдү. Бул ыйык жер эмне себептен чыңалуунун чордонуна айланды? Мусулмандар Харам аль-Шариф, ал эми жөөттөр ыйык тоо деп атаган аймак мусулмандар үчүн да, жөөттөр үчүн да ыйык жер. Жөөттөр бул жерде иудейлердин эки храмы курулган дешет. Мусулмандар болсо, бул тоодон Мухаммед пайгамбар бейишке чыгып келген деп ишенет. Ондогон жылдар бою палестиналыктар менен израилдиктер ыйык жайды талашып келет. 1967 жылы орун алган согушта Израиль Иерусалимдин чыгышындагы эски шаарды басып алган. Андан бери ыйык жайды Иорданиялык Вакф же жер жана мүлк башкарган ислам уюму көзөмөлдөйт. Келишимге ылайык жөөттөр ыйык жайга келсе болот, бирок аларга сыйынууга тыюу салынган. Арине, айрым жөөттөр Аль-Акса мечитине келип сыйынууга аракет кылышкан. Мусулмандар бул кадамдарды провокация деп кескин сынга алышкан. Палестиналыктар жөөт улутчулдар ыйык жерди башкаруу боюнча узакка созулган келишимди жок кылууну көздөйт деп шекшип келишет. Израилдин премьер-министри Бениамин Нетаньяху бул дооматтарды четке кагып, байыркы келишимди эч ким бузбайт деп билдирген. Ал тапта соңку кырдаал, 3-чү интифадага же көтөрүлүшкө түрткү болушу мүмкүн деген сөздөр айтылууда. Бирок соңку кол салууларга өз алдынча аракет кылган тургундар жоопту. Израилдин өкмөтү жана Палестинанын бийлиги абалды колдон чыгарып жибергендей. Ал эми себепчилер болсо, соңку нааразылыктар абалды курчутуп, тынчтык сүйлөшүүлөрүнө тоскоолдук жаратышы мүмкүн деген жүйөнү келтиришүүдө. Европа парламенти миграцияны тейлөөгө кошумча каражат бөлүү маселесин доошка коет. Германиянын канцлери Ангела Меркель качкындарга эшик ачуу саясаты үчүн кысымга алынды. Ал арада Сербия чек арасынан өтүп жаткан мигранттардын саны кескин көбөйгөнүн эскертти. Соңку 3 күндө ал жерден 20 миңден адам өткөн. Бийликтер суук түшкөндө көптөгөн мигрант каатчылыкка кабыларын айтууда. Македониядан Сербияны көздөй сапар. Күз келгенине карабастан күнүнө миңдеген качкындар агылып келүүдө. Бирок аба ырайы бузулуп, мигранттардын көбү тез арада жардамга муктаж. Наида баласын Иракта атып кетишип, жалгыз небереси калганын айтат. Македонияга көптөр деңиз аркылуу жетишкен. Амжат өзүн тобокелге салып, Ирактан качкан. Мен Иракка кайтып баргым келбейт. Ал жерде бомбалар жарылып, снайперлер жөн тургундарды атышат. Үйлөр, уналарды жардырып, иттерди өлтүрүп кетишет. Качкындардын көбү Германияга жетүүнү көздөйт. Автобус менен Сербиядан Германияга чейин жетиш үчүн бир жүргүнчү $40 төлөшү абзел. Бирок кылмышкерлерге акчасынын баарын берип салгандар да бар. Бул качкын менин акчам жок. Бул жигит болсо согуштан жаракат алыптыр. Жөө басканда кыйналат деп айтты. Бирок ага карабастан миңдеген тургундардын Европага сапары уланууда. Сиз көрүп жаткан BBC, эми алдыңкы саптагы башка кабарларга да кайрылабыз.
Анкарада 6-чы күнү тынчтык жүрүш учурунда 97 адам мерт кеткен жартыруудан кийин жогорку кызматтагы 3 расмий өкүл кызматтан четтетилди. Ички иштер министрлиги тергөөнүн кызыкчылыгында шаардагы полиция, чалгындоо жана коопсуздук кызматтарынын жетекчилери милдеттерин орун басарларына тапшырганын билдирди. Бирок тергөө бүткөндө бул адамдар ишине кайтып барары айтылган жок. Америка менен Россиянын аскердик учактары 6-чы күнү бир-биринен бир нече эле километр аралыкта учканы белгилүү болгондон кийин эки өлкө Сириянын аба мекиндигиндеги коопсуздук боюнча сүйлөшүүнүн 3-чү айлампасын өткөрмөй болду. АКШнын коргоо иштери боюнча катчысы Аш Картер жакын арада келишим түзүүгө үмүттөнгөнү менен Вашингтон Москванын Сирияда жүргүзгөн саясатына каршы экенин айтты. Ямайкалык жазуучу Марлон Джеймс англис тилиндеги адаятчыларга жыл сайын ыйгарылган абройлуу Мэн Букер сыйлыгын алды. Анын жети кол салуунун кыскача тарыхы аттуу романы чыныгы турмуштан алынган. Анда регги ырчысы Боб Марлине өлтүрүү аракети чагылдырылган. Ямайкалык автор бул сыйлыкка көп жолу көрсөтүлүп, ага быйыл гана жетти. Эми Колумбиянын Old Providence деген чакан аралына сапар алалы. Кызыгы Providence деген сөз англис тилинен алдын ала билүү, көрүү деп которулат. Бирок ал жерде элде көп мүмкүнчүлүк жок болуп, убакыт токтоп калгандай. Кээ бир кишилер кылмышка да тартылып кеткен. Деген менен айрым жаштар бара-бара турмуштан өз ордун таап кетүүдө. Эмки баяндамабыз изденген жаштар жөнүндө. Провиденция аралында уақыт жай жылат. Жергіліктөөлөр аралда шашылыш иш бүтүрсө болбойт дешет. Бирок тургундар иш таппай кыйналганын баса белгилешүүдө. Алар бир гана океандын жардамы менен жан багышат. Ар бир тургундун тагдыры өзүнүн колунда. Бул аралда ишканалар жок, бир гана океан бар. Мыйзамдын чегиндеби же мыйзамсызбы? Бул аралдын экономикасы океанга байланган. Балыкчылардан тышкары, арал аркылуу кылмышкерлер Түндүк Америкага банки затташып келет. Жакырчылыктын айынан тургундардын көбү кылмышкерлерге көмөктөшүүдө. Аралдын жаштары музыкага жакын болгондуктан, активисттер жаш тургундарды туура жолго багытташ үчүн буга окшош студияларды ачууда. Музыка жаштарга жакшы мүмкүнчүлүктөрдү түзөт. Мен ырларымда үй бүлөнүн ичиндеги мамилелер тууралуу сөз кылам. Бул жерде эркектер аялдарына туура мамиле кылбайт. Ырларым аркылуу ошону түшүндүргүм келет. Провиденция аралынын жаратылышы көздүн жоосун алат. Келечекте туристтерди кызыктырган аймакка айланышы ыктымал. Жергиликтүүлөр болсо, меймандарды сүйүнүп тосуп аларын айтышууда. Спорт. Евро 2016-га жолдома алуу үчүн тайпалык мелдештер аяктап, эмки жайда турнирдин катышуучулары аныкталууда. Албания менен Уэльстин кошулганы жаңылык болду. Тиранада премьер-министр футболчулардын урматына кечээ уюштурду. Калын Товел дагы командасынын ийгилигине кубанды. Евро 2016-га катышуу укугун талашкан дүйшөмбү күнкү матчтагы массалык тартипсиздик үчүн УЕФА Англия менен Литванын футбол ассоциацияларын күнөөлөдү. Англия Вильнюсту 3-0 менен уткан матч башталарда дарбазанын артында атаандаш күйөрмандар мушташа кетип, аларды полиция токтоткон. Литванын футбол ассоциациясы билет сатуу эрежесин бузганы жана тепкичтерди бош кармабаганы үчүн дагы айыпталууда. Жаңылыктардын соңунда Лос-Анжелеске бараткан Кытай аба жолдорунун учагында бир аялдын толгоосу кармап, ал аман эсен көз жарып алды. Тилекке жараша ушул рейске түшкөн доктур бар экен, ал стюардессалардын жардамы менен энени төрөтүп, ымыркай кыздын киндигин кескен. Учак чукул өтүнүш менен Аляскага конуп, эне баланы доктурларга тапшырып берди. Бешик болсун, бек болсун, саламатта калыңыздар.